Ассалому алейкум, жалпы биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүнкү число 11-ноябрь 2023-жыл. Сиздерге дагы, туугандар, жакшы ушул Джерси Гигант боюнча маалымат беребиз, туугандар. Адреси айта кетсек, адрес Ноокат району, Зулпиев айыл өкмөтү, Ата Мерек айылындабыз, туугандар. Мына ушул Джерси боюнча ушу ээсинен өзү маалымат алабыз. Ассалому алейкум, жакшысызбы, ака? Булар линиясы баягы Оштон келди дедиңизби? Оштон келген. Джерсилер, а? Улан деген акадан алганбыз тукумдарын, ошодон көбөйтүп. Оштон, ол эмеден болобу эле, Кара Суудан болобу эле? Ооба, Кара Суудан. Аны баардыгы эле тааныса керек көпчүлүгү эле, а? Ооба, ошо. Кара Суудан номер один дейт аны көбүнчө, жакшы жерлери бар дейт. Ошодон, мына ошонун тоокторунан экен, таза джерси. Булар канчага чыгат мына живой вес, мына короздору? Короздору азыр 5 килограмм чыгып калса керек. 5 килограмм, а? 5 килограммдан өтөт да. Машалла, жакшы. Дагы уже жетип калды. Масектер чоң экен. 4 килограмм. Чоң экен масектер булар, а? Ошо. Живой вес бир 4 килограмм чыгып калат, а? 4 чыгып калса керек, ооба. Тууп жатат да булар азыр, а? Ооба, уже бир эки айдан ашык болуп калды тууп баштаганына. Почти 90% тууп атат. 90% тукумга кириптир баардыгы. Буларды тукумдарына заказ алабыз дейт, жумурткаларына баардыгына заказ алабыз дейт. Телефон номерди экран бетине калтырабыз. Булар багыш кандай болот экен, оңой эле болот экен баягы берки тоокторго караганда, баягы адилерге караганда мына назиктиги? Жо, ден соолугу жакшы. Жакшы болот экен. Чыдамдуу. Жебиштери жакшы болот экен да, тез жейт экен да, тез жетилет экен. Алды 5 айдан баштап тукумга кирген. 5 айда эле, а? Ооба, 5 айдан. Жакшы, өзүнүн жеми менен бактык да биз. Төбү. Балким, клиенттер чалып, өзүн сатасыңар деп калсачы, мына тооктордун өзүн? Тооктордун өзүн сүйлөшөбүз, тооктордун өзүн дагы. Сүйлөшө беребиз дейт, эгер жакшы келишип алган болсок дейт. Канча мастек, канча короз бар азыр бул жерде? Азыр бул жерде бир 20 мастек, төрт короз бар. 20 мастек, төрт короз. Ооба. Ошондо 5ке 1 экен да? Ооба, 5ке 1ден. Азыр эми алып, тукумдарын алып туруп эле бастырса болду дейм, а? Чыга берет да буюрса чөжө, а? Өзүм бастырып көрдүм уже, проба кылып. Чыктыбы жакшы? Чөжөлөр чыгып атат, жакшы чыгып атат чөжөлөр дагы. Өзүмдө инкубатор аппарат бар, если чөжөсүнө заказ берсе, чөжө дагы чыгарып бере беребиз. Тукумду канча сомдон заказ аласыздар? Тукумун азыр эми сезон жок болуп атат, уже 100 сомдон башталат да. 100 сомдон, а? Февраль, марттардан дагы башка баа болот эми, көтөрүлөт. Таза, ишеничтүү жерсиздер. Ишеничтүү. Тооктордун өздөрүнө балким баасын сүйлөшүп калган болсок, сатып бериши мүмкүн дейт, эгер жакшы келишип калсаңыздар. Ден соолугу жакшы дейт. Кара Суудагы белгилүү ошо Улан деген бир акабыз бар, ошонун линиясынан экен булар бүт баардыгы. Ден соолугу баардыгы жакшы дейт, жеши ичиши дейт. 90% уже тукумга кирип туруп баардыгы. Мака менен эле мына арпа окшойт, а? Мака, буудай аралаш, ооба, ошону эле жешет. Т1, анча мынча Т1 аралаштырып беребиз. Анча мынча Т1. Семечка кошуп бериш керек экен. Бул тукум кула турган тооктордун семечканын жакшы пайдасы жакшы экен. Мына, туугандар, азыр эми уже кыш келип калды. Баары бекерчилик болуп, ошол аппараттарыңыздар болсо эгер, тукумду заказ бериңиздер, жазгыга, мартка даярдаңыздар чөжөлөрүн, жакшы чыгарып бизнес кылсаңыздар болот. Азыр эми кышындасы баардыгыбыз эле бекер болобуз. Ошого бекер отурганча инкубаторго салып койсоңуздар, чыгып калат буюрса. Короздору азыр ушул моментте живой веси 5-6 килограмм чыгат экен. 5-6 килограмм. Февраль. Февралда чыккан чөжөлөр ушулар баардыгы бир почти. Февралда? А, февралда. Короздор уже бөлүш керек да, муну бешке бир кылып туруп бөлүп койсо, ошо болот. Төрт короз, 20 мастек бар экен, 5ке 1, нормальный. Негизи булар жакшы багып сатса, пайдасы бар бекен? Эт багытында, тукумду дагы жакшы берет экен. Биз көбүнчө курк болгондо бастырбай эле, тоокторго өзүнө бастырбай эле, инкубаторго бастырып чыгарабыз да. Тукум Аппараттын өзүндө тең, э? Ооба. Жылына 200, 220га чейин туат деп неме кылып атышат. Жакшы экен анда. Өтө сонун. Туугандар, сөзсүз лайк, комментарий, ой пикир жазып коюңуздар. Жакшы. Ээсинин номерин экран бетине калтырабыз. Дагы өзүңүздөр суроолоруңуздар болсо, чалып сурап, тукумдарына заказы бериңиздер. Эгер тооктор жаап калган болсо, чалып сүйлөшөбүз дейт. Чалыңыздар, туугандар. Бүгүнкү число 11 ноябрь 2023 жыл. Адрести айттык. Ноокат району, Зулпуев, Атамерек, Үчбай деген айылдабыз, туугандар. Сак саламатта калыңыздар. Жерси боюнча кыскача маалымат бердик.